Бишкек мэри таштандыны кечинде гана чыгарууну сунуштады. Facebook'тагы пикир үчүн камалган 70 жаштагы пенсионерге 50 000 сом айып салынды. Депутат көз ачыктарды жарнамалоого тыюу салууну сунуштады. Күндүн кыскача кабарларын айтып берем саламатсызбы. City Center ишканасынын башкы директору Кримтөбөл Камчы Гөлбаевтин кылмыш жолу менен алынган кирешелерин адалдоо фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен билдиришти. Маалымат калайык шектүү 22 ноябрда кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилген. Мекеменин басма сөз кызматы кабарлагандай, City Center ишканасы Цум соода борборунун негизги башкаруучу компаниясы болуп саналат. Ал соода борборундагы соода жана кеңсе жайларын ижарага берүү менен алектенет. УКМК 11 ноябрда Цум соода борборунун ээси Анвар Габазовго издөө жарыялаган. Атайын кызмат Анвар Габазов маркум Камчы Гөлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылоо, ошондой эле кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу менен алектенгенин кабарлады. Башкы прокуратура Кумтур Голд компания ишканасына байланыштуу 2022 жылдын 20 сентябрында козголгон кылмыш ишинин тергелиши боюнча маалымат берди. Анда мыйзамсыз тендер өткөрүү, эмерек жана башка буюмдарды жогорулатылган баада сатып алуу, Панфилов көчөсү 178 дарегиндеги мүлктү жогору баада алуу жана Кумтур кенендеги жумушчулардын тамак ашынын баасын жогорулатуу фактылары боюнча кылмыш иши козголгону маалымдалды. Ошол учурда эсептөө палатасынын корутундусу боюнча 1 миллиард 1 миллион сом деп чыккан. Тергөө иштери бир жылдан ашык жүрдү. Эсептөө палатасы баарын кайра текшерип, мамлекетке 881 миллион сом зыян келтирилгени боюнча корутунду берген. Буга чейин айыпталуучу тарап 862 миллион сом чыгымды төлөп берген. Алдыда сот белгилеген айыппулду төлөөнү милдеттендирди. Деңгез Бөлтүрүк баштаган 11 кызматкердин иши сотто каралып, 9 кызматкер боюнча соттун чечими чыгып, экөө боюнча сот уланууда. Ал эми Деңгез Бөлтүрүк боюнча сот өкүмү чыгып, мамлекеттин пайдасына кошумча 800 000 сом айыппул төлөшү керек. 21 ноябрда Бишкектин 1 май райондук соту Бөлтүрүктү күнөөлүү деп таап 800 000 сом айып салган. Ошондой эле сот чечими менен Бөлтүрүктү үй камагына алган бөгөт чарасы жокко чыгарылып, анын банк эсептери камактан бошотулган. Буга чейин Деңгез Бөлтүрүк башкы прокуратуранын эсебине которгон 10 миллион сом Кумтур Голд компания ишканасына кайтарылмай болгон. Ал эми Деңгез Бөлтүрүк быйыл апрель айында прокуратуранын өтүнүчү менен үй камагына чыгарылган. Ал арада Таш Көмүр шаарынын 70 жаштагы тургуну пенсионер Салия Таштанованын иши боюнча Жалал Абад облустук соту 22 ноябрда өкүм чыгарып, ага 50 000 сом айып салды. Маалымат айтылгандай, Салия Таштанова кылмыш жаза кодексинин 327 беренеси бийликти күч менен басып алууга ачык чакырыктар менен күнөөлүү деп табылып 50 000 сом айыпка жыгылды. Пенсионерди 6 октябрда улуттук коопсуздук боюнча комитеттин кызматкерлери кармаган. 17 октябрда ал үй камагына чыгарылган. Адвокат Токтосун Жоробеков Таштанова президент менен УКМКнын төрагасынын абройуна шек келтирди. Элге чакырык жасады деген жүйө менен камалганын билдирген. Министрлер кабинети 2024 жылдын 1 январынан баштап көчөдө жана гезит күркөлөрүндө товарларын саткан чекене сатуучуларды кассалык аппараттарды колдонууга милдеттендирүүнү пландоодо. Өкмөттүн токтомунун долбоору коомдук талкууга коюлду. Кеп, торт, гүл саткандар, киосктордо газета журналдарды, ошондой эле цистерналарды, челектерди же кол арабаларды пайдалануу менен улуттук суусундуктарды жана сүт азыктарын саткандар тууралуу болууда. Жогорку кеңештин депутаты Марлен Маматалиев Кыргызстанда көз ачыктарды жарнамалоого тыюу салууну сунуштады. Эл өкүлү мыйзам долбоорун иштеп чыккан документ учурда коомдук талкууда. Маалымат негиздемеде өлкөдө турмуштук татаал кырдаалда турган жарандар көп учурда экстрасенс жана сыйкырчыларга кайрылып, жыйынтыгында аларга алданып жапа чегип жатканы жазылган. Мындан улам шамандык төлгө салуу, спиртизм, көз ачыктык жана магияны интернет же жымыкалар аркылуу жарнамалоого чек коюу сунушталды. Депутат мыйзам долбоорун алдамчылыкка жол бербөө максатында иштеп чыккан айтылды. Ал арада Бишкектин мэри шаардыктарга таштандыларды саат 19:00 түнкү 12:00 чейин гана чыгарууну сунуштады. Анын айтымында мындай чара коммуналдык кызматкерлерге түн ичинде контейнердеги таштандыларды чыгарып, эртең менен жана күндүз унаатыгынын жаратпоого мүмкүндүк берет. Мунун аркасында күндүз таштанды челектерди жана аянтчаларды эстетикалык көрүнүшкө ээ болуп, жайкысын жагымсыз жыттар азаят, дейт мэр. Чекит медианын журналисттери Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматованын декларацияда көрсөтүлбөгөн байлыктарын жана бизнесин аныктап чыгышты. Ал Ош шаарында жайгашкан соода борбору. Иликтөөчү журналисттер депутат Надира Нарматованын Матраимовтор менен байланышын таап чыкты.
Райымбек Матраев жөнүндө жала жаткандын өзү мындай туура келбейт да. Нарматовага Ош шаарындагы Россиянын консулдугунун имараты таандык экендиги буга чейин ачыкталган. Консулдук аны 2009 жылдан бери ижарага алар белгилүү болгон. Бүгүнкү чыгарылышта чуулгандуу билдирүүлөрү жана демилгелери менен белгилүү болгон депутат Айымдын дагы бир бизнеси тууралуу айтып беребиз. Мындан 8 жыл мурда журналисттер Надира Нарматованын декларациясына көз чаптырып, анын айлыгына караганда имараттарды жарага берүүдөн тапкан кирешеси 7,5 эсе көп экенин жазып чыгышкан. Ал кезде спикерлердин орун басары болгон Нарматова декларациясында 4 имараты бар экенин көрсөтүп, жылына 6,5 миллион сом киреше товарын белгилеген. Бирок андан кийинки тапшырган декларациясында депутат кирешесинин суммасын 0 деп жазып берген. Журналисттер Нарматованын наамында 4 унаа бар экенин аныктап чыгышкан. Ал эми декларацияда болсо бир гана унаа көрсөтүлгөн. Белгилей кетсек, депутат Айымдын 2 идентификациялык номери бар, бири Ошто, бири Бишкекте катталган. Мыйзамга ылайык ар бир адамга бир гана салык төлөөчүнүн идентификациялык номери берилет. Журналисттер буга чейин эл өкүлүнүн 2 номерине 4 унаа катталганын таап чыгышкан. Кийинчерээк Нарматова мүлктөрү тууралуу маалыматты такыр эле ачыкка чыгаргысы келбегенин билдирген. Азыр биз бул мыйзамды колдоп кое турган болсок, алар блогерлер, журналисттер алардын аркасынан чукулай албай калат ошондо. Бул Ош шаарындагы Курманжандатка 180 дарыги боюнча жайгашкан Элдос соода борбору. Айтмакчы, Надира Нарматованын небересинин аты дагы Элдос. Google карта тиркемесиндеги сүрөттө соода борборунда кеңселер ижарага берилери тууралуу жарнама илинген жана анда 2 номер көрсөтүлгөн. Бул номерлерди GetContact тиркемеси аркылуу текшергенде экөө тең Надира Нарматовага таандык деп чыгат. Курманжандатка 180 дарыги боюнча учурда бир нече компания, Памируна жолдор башкармалыгы жана Ош шаарынын иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү бирикмеси каттоодон өткөн. Юстиция министрлигинин маалыматына ылайык, атталган уюмдардын ичинен Аванта Спец, Мега Тур ЛТД, Медер Круиз, Медер Тур компаниялары жана Гүлнур кредиттик союзу бүгүнкү күндө ишмердүүлүгүн токтотушкан. Ал эми Элдос микрокредиттик агенттигинде Нарматова өзү негиздөөчү болуп катталган. Агенттиктин директору катары Борубай Эгенбердиев көрсөтүлгөн. Компаниянын байланыш телефону GetContact тиркемесинен Нарматованын ысымын чыгарып берди. Ал эми насыя берүү менен алектенген Меримбек ломбарды, күйүүчү майлоочу майларды, техникалык майларды дүңүнөн сатуу менен алектенген Меримбек жоопкерчилиги чектелген коому жана Меримбек атындагы кайрымдуулук фонду Нарматованын келинине катталган. Акынбек кызы Гүлшайыр депутаттын уулу Муханбек Нурдиновтун жубайы болот. GetContact тиркемеси анын номерин Гүлшайыр соцфонд деп көрсөтүп берет. Жыйынтыктап айтканда, эл өкүлү имаратын ижарага берип, микрокредиттик компанияны иштетери белгилүү болду. Биз Надира Нарматова менен байланышып ижарага берилген кеңселердин баасын сураганда, ал бош орун калбаганын айтты. Негизи, Жогорку Кеңештин депутатына бизнес менен алектенүүгө мыйзам жол бербейт. Мындан тышкары, салык төлөөчүнүн идентификациялык номеринен экөө болгону дагы суроо жаратат. Президент Садыр Жапаров 23 ноябрда Бириккен Улуттар Уюмунун Борбор Азиянын экономикалары үчүн атайын программасынын мамлекет башчыларынын саммитине катышуу үчүн Азербайжанга иш сапары менен келди. Мамлекет башчынын борту Бакунун Гейдар Алиев атындагы эл аралык аэропортуна кондо. Жапаров буга чейин Беларус өлкөсүндө жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына катышуу үчүн барган. Борбор Азия президенттеринин саммиттен кийин Орусия президенти Владимир Путин менен Беларусьтун президенти Александр Лукашенко биргеликте узатышты. Саммитке Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Россиянын президенти Владимир Путин, Тажик президенти Эмомали Рахмон жана президент Садыр Жапаров катышты.
Алыстан ушундай окуялар менен жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуз.